Hazır 008 de gösterdi değil mi? Daha bir basayım. Ziyanı da normala kaç oldu sonra? 0.30'dan öyde превышение да. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министринин адистери Бишкек жылуулук электр борборундагы кара кече көмүрүнүн сапатын текшеришти. Инспекторлор алгач кара отундун радиациялык деңгээлинин көрсөткүчүн көзөмөлдөштү. Жыйынтыгында белгиленген нормадан төмөн экени аныкталды. Адистер таш көмүрдөн жаңыдан келип жаткан кара отундун дагы радиациялык деңгээлин текшерип көрүштү. Кийинки этапта жептеги кара отундун күйүшү жана андан чыккан калдыгынын көлөмү, нымдуулугу дагы текшерилет. Изилдөө лабораторияда жүргүзүлгөндүктөн адистер көмүрдүн үлгүлөрүн каптарга салып алып кетишти. Отундун сапаты ар квартал сайын, жылытуу мезгилинде ай сайын текшерилип турат. Көмүрдөн ар кандай партиялар, жаңылары келип турат. Мисалы, Казакстандан келет, Кыргызстандан келет, кара кече, шабрук. Казакстандан таш көмүрдөн келген көмүрлөрдүн колониясын неге текшере албайсыздар? Жок, текшеребиз аларды. Анан эмне? Текшеребиз, бирок анын эмеси нормативный ПДК эмелерде жок да андай. Эмне де жок? Превышение чага болбой андай. Аныктай албайсыздарбы? Аныктайбыз, просто анын эме жок, нормативный документ жок ал боюнча. Буга чейинки кара кече отунуна жүргүзүлгөн анализдин жыйынтыгында калориясы төмөн, сапатсыз көмүр келип жатканы аныкталган. Экологдордун айтымында табы жок көмүрдөн калдык көп чыгат. Ошол эле учурда жетилбеген көмүрдөн уулуу заттар абага арбын тарарын белгилешүүдө. Кара кечеде күлдөлүгү көбүрөөк, калорийностиксин азыраак болот. Бул эмнеден кабар берет эмне? Бул кабарды болгондо, бул деген кара кече дагы жакшы бышалек болуп ошондон кабар берилет. Бышалек анан эмеге жооп бербейт да коста эмелергечи. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин экологу жепке айрым учурда сапатсыз көмүр келгени аныкталган учурда артка кайтарылбай колдонулуп жатканын айтат. Борбор болгону жеткирүүчү компанияларга айып салуу менен гана чектелет. ТЭЦтеги эң чоң көйгөй булар келген көмүрдү сапаты начар болсо, буларда мониторинг, буларда дагы бар ушу аккредитованный лаборатория. Көмүрдүн сапатын алып, ар бир кирген партиянын сапатын алып текшерип турушат. Жана бул сапаты нормага туура келбей калганда буларда артка кайтаруу механизми жок. Көмүрдүн сапаты артка сапаты туура келбей калса, булар тарабынан акчалай айыппулдар, санкциялар салынат ошол көмүрдүн поставщиктерине. Бирок ошол көмүр ушул жерге калат да, буларды артка кайтаруу механизми жок. Бишкек жебин сапаттуу отун менен камсыздоо үчүн кара кечеде көмүрдү байытуу заводун куруу зарыл. Бул боюнча иштер башталып, кыргыз көмүр ишканасы кытайлык компания менен биргеликте долбоорду ишке ашырат. Эки тараптуу келишимге кол коюлду. Кытайлык ишкана ишмердүүлүгүн кыргыз мыйзамдар негизинде жүргүзөт. Көмүр байытуучу фабрика салынып калса, бул деген көмүрдү тазалап жана бөлөк кошулмалар болот да көмүрдүн составындачы, ошо сераны азайтып, ошо нымдуулугун азайтып көмүрдүн калориясын көбөйткөнгө шарт түзөт дагы. Мындан бизге ушу жакшы байытылган көмүр, элге дагы, ушу ТЭЦке дагы жакшы байытылган көмүр келип, ошонун артынан ушул зыяндуу заттардын азайышына шарт түзөт да бул. Энергетика министрлигинин маалыматында Бишкек жылуулук электр борбору 309 миң тонна көмүр, 976 тонна мазут менен камсыздалды, жепке 1 миллион 200 миң тонна кара отун менен камсыздоо пландалган. Анын 650 миңи жергиликтүү болсо, калган 550 миң тоннасы сырттан импортолуп келет. Кошумча 5 миң тонна мазут сатып алынат. Дүйшөн Шаршенбеков, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.